Борбор каладагы кытайлыктарга тиешелүү кафеге бет капчан куралчан 4 кылмышкер киришип, ок чыгарган. Алар кассадан 100 000 сом алуу менен чектелбей, кардарлардын акчаларын, баалуу буюмдарын да алып кетишкен. Ал күнү өз нөөмөтүн аткарып жаткан Гүлжан окуяны мындайча баяндап берди. 14 чамасында ошо 4 маскачан адам келип, эко кухня тарапты көздөй кетишти. Эко ушул залда болду. Бирөөсү келип эле атып салды бул жакта столду. Bir ortamkonun üçüncü stolun attı. Ile patolog attı. Ben de jakşı baykaya kaldım. Oşu barısın jürüyosu şok bulup kaldık. Бирок кафедегилер бул окуяны милиция кызматкерлери менен байланыштырат. Анткени ошол күнү кафеде иштеген кытайлардын документин текшерүүгө милиция кызматкерлери келишип, кытай жарандарын суракка алышкан. 3 адам келип кеткен. Канчалар келип кеттилер ошол күнү? Алар ошо түш 4 чамасында абеттер. Эмне деп келип кетишти эле? Документ текшерөбүз, кытайлардын документтерин текшерөбүз деп келишкен. Мен документтерин көргөн жокмун, бирок эле деген кызыбызга документтерин көрсөтүп келишкен. Ал эми социалдык тармактарда супермаркетти карактаган кылмышкерлер сатуучу кызды аяусуз сабап жаткан тасма тарады. Бирок тартип сакчылары азыркы күнгө чейин кылмыштын бетин ача электиги айтылууда. 29 январда Борбор каладагы кафелердин биринен маса балында чыгып келаткан 1 май райондук милициясынын кызматкерлери сыртта турган бейкүнөө жигитти токмоктогон тасма интернетте тараган. Көп өтпөй кылмышка шектүү 2 кызматкер кармалып, убактылуу камакка алынгандыгын шаардык ички иштер башкармалыгы маалымдады. Бирок жарандык активисттер демейде дароо маалымдоо каражаттарына чыгарчу тартип сакчылары бул ирет шектүүлөрдү ачыкка чыгарбай жатканына нааразы экендигин интернеттеги өздүк баракчаларына жазышты. Почему никто не приходит и не снимает их на камеру, не говорит, назови фамилия, имя, отчество, зачем ты это сделал, сколько тебе лет. Никто не ставит на фоне вот этого, как называется, который рост это мерит. Ничего этого нет. И еще угрожают по отцу парня. Ай башында ички иштер министрлигинде өткөн жылдын жыйынтыгын чыгарган отурум өттү. Анда өз милдетин так аткарбады делген 30дан ашуун жетекчи кызматынан кол жууп, бир тобуна эскертүү, сөгүш берилди. Ал эми бир нече тажрыйбалуу жетекчилерди жумуштан бошоткон Улан Исраиловдун кесипкөйлүгү жетишпестиги айтылып, парламенттин сынына кабылган эле. Бүгүнкү күндө сиз ушул МВД-га кетип баратасыз, ички иштер министрлигигечи. Канча РОВД, канча ГОВД бар? РОВД ар кайсы шаарда 4 РОВД бар. Жок, Кыргызстан боюнча деп атам да мен. Кыргызстан болсо тактап айтсам болот эле мындай. Мына эми билбейт экенсиз, билип алганыңыз жакшы болот эле да. Дайындалган күндөн тартып дайыны билинбеген министрдин ишмердүүлүгү коомчулукта түрдүү ойлорду жаратууда. Ал жетектеген министрликке учурда айрым эле күлдөрдө купулу толбой, жарандардын соттолбогону жөнүндө тактамага жиналган каражаттардын суммасы аз көрсөтүлүп жаткандыгын айтып чыгышты. 101356 адам 170 000 сомдон төлөсө, банковский 10 сомдон алып койгондо 17 230 000 болот. А сиздер биякта 10 940 000 сомдон 7 миллион сом жок болот бою. Ну анда жазганда так цифра жазылбай калса керек да менин оюмча. Мен кандай 7 миллион сом деген бул 7 000 сом эмес да. Жок, жазганда дейм ошол берип атканда маалыматка ошо информация берип атканда туура эмес берилип калганда цифра боюнча. Президент Алмазбек Атамбаев өзүнүн мурдагы жан сакчысы болгон Улан Исраилов кызматка дайындаларда анын таза жана министрликти реформалай турган кадр экендигин белгилеген. Бирок убакыт көрсөткөндөй реформа болбой эле, тескерисинче милиция кызматка кадрлардын тартипсиздиги өзүн билемдиги күч алды. Ал эми айрым талдоочулар министрликте кадрлар гана алмашканы болбосо реформа болгон жок деп эсептешет. Бул аракет тармактагы башка кесипкөй адамдардын атына да көз жаап жатканын Марат Иманкулов айтат. Анан мен азыр мына силер ички иштер министрин айтып отурган реформа, мен реформаны көргөн жокмун. Мына реформа кылабыз деп ар кайсын баягы ойлоп турбастан, биринчиден тазалоо иштерин жүргүзүш керек. Тазалаш керек ошо системадагы өзүн туура алып барбагандар, ошо системаны өзүнө пайдаланасыз деп кирип алгандардын баарын тазалаш керек. Мамлекетке элге кызмат кылабыз деген адамдарды гана алып калыш керек. Канчалык ал кесипкөй болсо дагы, ага карабастан эгерде кылмышкерлер менен байланышып алып же өзү кылмыш жасай турган адамдар болсо андай жерге жолотпош керек. Жогорудагы окуялардын мындан наркы тагдырын билүү максатында министрлик менен байланышуу аракетибизден майнап чыккан жок. Анткени бир нече жолу телефон чалганыбызга карабай басма сөз кызматы маалымат бербеди. Өлкөдөгү көп орчундук кылмыштардын бет ачылбай жатканда бүгүн милиция кызматкерлери бир чакка сүт уурдаган адамды изи суу электе кармагандыгын жалпыга шаардан агылышты. Бирок эртеңкиге чейин сүт ирип кетсе анда кылмыш курамы жоктугуна карап иш козголобу деген да суроо жаралбай койбойт. Улан Исраилов министр болуп турган убакытта элдин эсинде калган эң эле тез ачылган кылмыш иши ушул болчудай.